Чоң кыз, саламатсыңарбы? Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Иштейсиңерби? Ооба. Саатына канча болуп атат? 5. Бешпи, 5. Ночкула алайын да. Ночка канча болот, чоң кыз? 15 000 болот. 15. 15 болсо, отур анда, чоң кыз, кеттик. Чоң кыз, үйгө кичине маани бербейсиң, бир аз бардагыраак, эркектер болуп чогуу жашаган үчүн. Ооба, чоң кыз, неме кыласың, биякты кичине порядкалап, биякта эми кухняны карап коесуң, биз магазинге чыгып берели, жүр, дос, кеттик. Ооба. Магазинге. Эшик жабат, эшиктен. Ооба. Охо, бияк таптаза го, чистота го, чистота. Кухнянычы, кухня кандай болот? Охо, мен тирейт го бияк. Э, карындашым, үйдү вообще сонун кылып кетирипсиң, э. Ала десе, биз эркектер бир аз бардагыраак жашайбыз да негизичи. Сен боссуң эми, кызмат акыңды берейин да, сени кетирейин. На. Кандай жай? Эч кандай иш болгон жок го. Иш кандай иш болуш керек эле? Эми сен адал иш деле ушинтип акча тапса болот да. Кимде ким границага кирип чыгам деген болсо, документим сроктору келди деген болсо, анда мына ушул номерлерге кайрылыңыздар. Өзүбүздүн агалар болот. Москва шаары, метро Дубровкага келип, биринчи выходдон чыгасыздар да, мына ушул номерлерге сөзсүз түрдө чалып жазасыздар. Ишеничтүү өзүбүздүн агалар болот, кепилдиги менен барып алып келет, эсламан алып барып алып келет. Достор, водительдик стажы дагы өтө чоң. Ар бир адамдын зарядка сая турган жерлери бар, туугандар, место дагы аябай кенен, жатып алып жатып келесиздер. Жаңы комфортный машина, 7 орундук, туугандар. Сөзсүз түрдө кайрылыңыздар, видеону болушунча башка туугандар менен бөлүшүп коюңуздар, айымдар дагы келиңиздер, мырзалар дагы келиңиздер. Эң главный, туугандар, бөтөн жерде жүрөбүз, документиңиздерге так болуңуздар, туугандар, ар бир мамлекеттин мыйзамын сыйлашыбыз керек, туугандар. Ассалам алейкум жалпыңыздарга.